Устаз, кийинки сурообуз мындай, бир аз азыркы күндө мындай хайп суроолордун бири десек да болот. Көп аялдуулукка сиздин көз карашыңыз кандай? Бул дагы оор суроо болду го мен үчүн. Азыр мен көп аял албагыла дей турган болсом, Алланын өкүмүнө каршы чыккан болуп калам да. Алгыла дей турган болсом, канча аял затына бир аз мен эмне кылган, аларга жаман сүйлөп койгон болом. Ошон үчүн мен калыстыкты сүйлөшүм керек. Эгерде адилеттүүлүк боло алсаң деген да Курандачы. Чындап эле, себеби биз мына мечитте, медреседе сабак бергенибизге байланыштуу бизге көбү чалат да. Ошолордун чалгандардын, жазгандары көпчүлүк аял заты, өзүбүздүн эле эже карындаштарыбыз. Чындап адилеттүү боло алса, ошол үй бүлөсү менен, эң биринчи мен айта турган жерим, ошол жашап аткан аялы менен келишим түзө алса, ошону ыраазы кыла алса, андан кийин алса жакшы болот. Эгерде ошол жашап аткан аялыны ыраазы кыла албаса, аны кызганычтан канча бир жаман иштер болуп кетсе, үй бүлө бузулса, балдары жетим калса, анда ал бир аз болбой калат ошол жери. Алланын өкүмүнө дагы каршы чыкпай турган деңгээлде болуш керек, ошол менен үй бүлөсү дагы бузулбай турган деңгээлде болуш керек да, ушул мамиледе. Азыркы жаштар дейбизби, азыркы поколение дейбиз, мындай өтө мындай ушундай көп аялдуулук деп, аялын карабай таштап кеткендер, балдарын карабай таштап кеткендер аябай эле көбөйдү. Ошол үчүн ушул суроону бергенге туура келди.